Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу биздин жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Бүгүн биз Жапалактын Мээркан айылында турабыз. Бүгүнкү биздин көрсөтүүдө Камбар ушул бир атты минип, туугандар, сиздерге аттын маалыматын айтып берет. Азыр кандай ат болду, ушул ат боюнча мен сурап берейин, достор. Аттын жашын сурайлы, аттын баасын сурайлы, кандай өнөрү бар, ошол боюнча айталы. Анда биз баштадык. Камбар, ассаламу алейкум! Кандай, укам, жакшыбы, тынчсыңбы, Камбар? Аллага шүгүр. Бүгүнкү биздин көрсөтүү боюнча, чыгарылыш боюнча? Бүгүн чистый карабайыр ат чыгарабыз, ака. Карабайыр издегендер үчүн. Жалал Абадтын карабайыр, ака. Бул Жалал Абадтын карабайыр. 4 жаш. Жакшы. Таза карабайыр, ака. Жалал Абадтан келгендегин. Бул биз бир акамдын аты, ака. Өзүңө караштуу эмеспи ат? Өзүмө караштуу эмес. Быйыл былтыр улакка чапты. Улак өтө күчтүү галасычы. Жакшы кирип чыктыбы? Арасына в общем катты кирет. Только жылоо менен, тизгин менен. Ушу кичине бизнес баштап, акчасына керек сатты, ака. Сатып бер деди. А так сатпай турган ат. Бул ат Чыгылам деп алып келген да, таза карабайыр, ака. Карабайыр. Бир бияка бастырып көрчү, Камар. Мына, достор, таза карабайыр экен, бирок аттын жоондугу, аттын сыны, мына өзүңүздөр дагы көрүп турасыздар, туугандар. Бул жака бир жылуулатып койчу. Бул атты чапсак болобу, Камбар, болбойбу? Туруп калган. Сен Боюнун бийиктиги канча чыгат, Камбар? Бою 1.63 чыкты, ака. 1.63. 1.63. Мына, достор, бою 1.63 экен. Азыр бул атты чаппайбыз, себеби дегенде аттын турушун көрүп турасыздар. Аз маз мындай туруп калган семиз ат экен. 1.63 сантиметр. Сары кашка. Туяктары тазабы, Камбар? Таза, ака. Муну быйыл дагы кичине багып, суутуп салса, ака, бул палка тизгин менен да. Палбан ат, а? Көтөрүлгөндө эле таталакайга Базылдап кирет. базылап эле кирет. Карабайыр деген булар, ака. Карабайыр. Эми келечек алдыда да, а? Келечек алдыда. Келечек алдыда. Жаш экен, 4 жаш болгону, туугандар. Аттын турушу ушул. Накта карабайыр, Жалал Абадтын карабайыры экен. Ушундай издегендер азыркы Чыккан үчүн дагы ушундай тапта болуп атат. Да, жай элек. Багылып турат да, ошон үчүн чыкты. Так, жакшы, 1-2 күн, 10 күн минип койсо, ат дагы формасына келет. Формасына келет. Сынына чыгат дагы. Сынына дагы чыгат. Кочкор тумшугу окшойт, а? Аттын жебичтери, жооштуктары чыккан бар. Законный, ака. Законныйбы? Сыртынан чыгып турат. Акырын бастырчы. Мына, достор. Күлүктүгү кандай, күлүктүгү? Күлүктүгү дагы өтө күлүк, ака. Жеңил бат. Жеңил, а? Бияка бастыр эми. Мына, достор, эми бул аттын, карабайырдын, туугандар, баасына келип сурайбыз. Баасы канча коюлат? Камбар өзүнүн оозунан угалы, туугандар. Мен экранга жазып коем. Кимде ким алам дегендер түз эле байланыша берсеңиздер болот. Бунун баасы канча деп коюлат, Камбар? Мунун баасын, ака, 4000 долларга койдук. 4000 доллар деп койдуңар. Эми ояктан жакшы акчага келди. Жалал билесиз, мындай бизге окшоп мындай сындысын эме кыла бербейт. Ушу карабайыр. Күчтүү аттар, э? Күчтүү, катты катты баалайт да. Бизде ондой баалабайбыз, бизде чырайлуу болсо, сын болсо болот. Мына. Эми ар кимге кандай, ар ким ар кандай сындайт, ака. Бул ака өзү үчүн өтө жакшы көргөн аты да, өзү жакшы көрүп, ар ким өзүнүн малын мактайт да. Ооба. Эч ким жамандабайт да атын, ака. Эми бул атты сен көрүп жүргөнсүң да улакта. Бул мен көрүп Бир айылдасыңар. Улакка чабып, өзү деле минип жүрүп көргөн ат. Эми ким алса деле, ака, бул күйбөй турган ат да. Эми 4000 доллар деди. Жакшы эле кемитип берет, а? Эми ол да содода жүргөн адам. Содада жүргөн адам. Эми айтып кое берет, айтып кое беребиз. Бул келишсе, келип, колун кармап, атты көрүп, желательно келип минип көрүп алсын атты, үстүн көрүпчү. Телефондо көрүп, нарак берак деп элечи. Үстүн минип көрүшкөн, үстү кандай? Үстү дагы ток да, ака. Токпу? Ток. Таза карабайыр бул. Арка Мына үстүлөрү. Аркалары. Немеси Суутуш керек ат. Суутуш керек экен, а? Бирок Жоору жок, а? Жок, жок. Токтот, ушундай. Бул жагынан көрсөтүп коеюн. Акырын бастырып койчу. Мына, достор, 4000 долларга бааланды. Андыктан ат алам дегендер, сынчылар, сындаңыздар, атты көрүңүздөр, ат жаккан болсо, туугандар, класс. 4000 доллар кеми бар деп коюлду. Бүгүнкү чыгарылышты биз жыйынтыктайбыз. Көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар, соодаңарга береке. Камбар, өзүң соода кыласыңбы же акаңбы? Боло берет, а? Номерди жазып коем, достор. Анда эмесе иштерине ийгилик болсун.